72 жаштагы Мамбетурду Бейгазиев кан басымын текшертип, денсолугун чыңдоо үчүн бат-баттан бейтапканага келип турат. Бул жолу да дарыгерге көрүнгөнү келип, бир отулу сасык тумоого каршы эмдөө алды. Мен доктурга көрүнүп көрөйүн деп келгем. Келсем эмдөө баштабаттыр алдым. Рахмат барына. Жакшы. Эл жүрт тынч болсун, аман бололу. Өзүмдү өзүм карап, ошол эмнеде сонун бар жагын жаткарып, бет капты кийип, чогулуш көп барбай, көбүнчө үйдө болуп, өзүбүздү өзүбүз карап атабыз. Грипке каршы вакциналар Россиядан алынып келинген. Оору сыркоону турукташтыруу жана алдын алуу иш-чаралары үчүн 84642 доза вакцина сатылып алынган. Ал Гриппол плюс деп аталат. Алар медициналык кызматкерлер, өнөкөт оорусу барлар, көп ооруган балдар, балдар үйлөрүнүн, мектеп-интернаттардын тарбиялануучулары, кош бойлуу аялдар жана карылар үчүн. N1 деген, H3N2 деген. Б түрүндөгү гриптиндагы 3 трехвалентный депот, ошол 3 түрүнө таасир эте турган вакцина жасап атабыз. Шаардык иммуноцентрге отчет берип турабыз. Күнүгө канча жасалды, кайсы возрасттан, канча жаштан, канча жашка чейин. Мисалы 2 жаштан 3 жашка чейин, 3 жаштан 6 жашка чейин. Ошондой эле 6-дан 14, 15-ден 19, андан нары чоңураак кишилерге. Дарыгерлердин айтымында вакцинация денсолукка карап жүргүзүлөт. Анын курамында тооктун белогу бар болгондуктан аллергиясы барларга бул эмдөө жарабайт. Ошондой эле сасык тумоо менен катуу ооруп калгандарга жана дене табы көтөрүңкү болгондорго дагы эмдөө жасалбайт. Дене табы көтөрүлүп турса, температура болуп, же болбосо мындай тамак аш кыла албай кусуп аткан учурда, же болбосо ич өткөн ошондой учурларда, же болбосо өнөкөт оорулардын күчөгөн мезгилдеринде албайт. Эгерде адамдын өзүнүн аллергиясы болсо тооктун белогуна, ошолорго биз прямое противопоказание деп коет, ошол түздөн түз ошолор карама каршы келет. Адегенде үй бүлөлүк дарыгерлерге жана терапевттерге көрүнүп, алардын уруксаатын алгандан кийин гана эмдөөгө баруу керектигин дарыгерлер эскертишүүдө. Кыял Шаршеева, Алмаз Нурмамбетов, Алатуу 24.